Ай, жаным. Боюн жерден коюп тартып атабыз, метрди түздөйбүз. Так, 1,64 экен, э? Жакшы. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер каналынын катталуучулары. 8-февраль 2022-жыл, Жалал Абад облусу, Сузак району, Жерге Тал айылындабыз. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү чоң аттардын бири, улактын аты. Маалымат берип көрсөтөбүз, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул атыбыздан маалымат берели. Бул ат жаңы асый, жазга эки асый. Бул ушул жерде туулуп, ушул жерде өскөн. Быштысында сатылган өзгөнгө, жаңы асыйга өтүп атканда. Бирок бышты маалында бизде эки үч жолу салынган топкочу, жакшы барган, жакшы жараган. Анан өзбектерге сатылган өзгөнгө. Ошол бойдон ал өзбектер багып эле бир жерде туруптур да, бирок бир эки жолу салдык дейт, жакшы барды дейт. Анан акча керек болуп кайра сатып атабыз дейт. Анан ата теги кара байыр, өзүбүздүкү баардыгы. Кайра өзүңүздөргө келиптир да? Ооба. Энеси ушул айылда, энеси чоң бээ, жакшы бээ. Анан бул бээни алганда курсагында келген экен да, бул эми атасын ама тошунасын билбейбиз эми. Ошондо бээ кайсыл жактан келип калат? Ушул жердики эле деп калдыңыз? Бээ мына ушул жерде туулган, бээ бул жердики эмес, алынган да. Мына курсагында келген экен. Бирок бойлору аябай жакшы чоң экен. Ооба, бойлору ушу 1,60тын тегереги. Ошондо бунун породасы так кандай порода болуп калды? Кара байыр, өзүбүздүкү таза эле. Кара байыр. Жакшы. Азыр эми улактарга улагы быштысында биз көргөнбүз, эки жолу салынган. Жакшы жараган. Кечегиде өзбектерден дагы сурасак, жакшы жарады дейт. Биз дагы бир эки жолу салдык дейт. Анан баягы атты жакшы мине албаган өзбектер экен. Багып эле, жакшы көрүп эле багып туруптур да. Бул атты ушул өзү чоң, мындай булчуңду аттардын бири экен, жоон экен. Аламан улак, торпок улактарга чаба турган ат экен, э? Көрүнүшүнөн көрсөңүздөр болот муну. Сиздерге жакындан көрсөтөлү, кабактарынан жаныбар билинип турат кандай ат экени. Көкүрөктү көрсөңүздөр болот мына. Туяктарында кандай болду? Тебеленген жерлери, жарата алган жерлери жокпу? Таза, э, баары. Алдыга бир бастырып коесузбу, э? Аркаңкы чат аяктан көрөлү. Чат аяк деген жаныбар кенен экен го. Бери бастырып коесуз, э? Алдыга. Башты көтөрүп, өтө жакшы үйрөнүп тур мына. Мен ойлоймун, чоң жыйынга жарай турган аттардын бири. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр дагы жакындан келип көрсөңүздөр болот. Ошол жактан акырын бастырып келесизби? Баскандарын жакшылап көрсөтөлүчү. Жаныбар. Эгер кимде ушундай чоң ат издеп жүргөн болсо, ушул атты көрсөңүздөр болот. Бул ат үйүрдө жүрдү? Үйүрдө эмнеде быштысында жүргөн. Баягындай байтал бээлерде жүргөн экен. Жакшы караган дейт. Жакшы. Эми бир эки кое берели, чуркаганын көрөлүчү. Андан соң баасын айтабыз. Мына трактор кызган эле казыштан го. Өтө сонун. Чуркагандарында сөз жок. Ооз деле жумшак экен, э? Ооба, баары. Оозу жумшак. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай атты колдон чыгарбай алыңыздар. Эгер кимге жаккан болсо, эртерээк келип көрбөсөңүздөр, мындай аттардын кардары тез эле чыгат болуш керек. Өтө сонун болот. Айтыңызчы эми, бунун баасын канча деп турасыз? Баасын жакын эле 320 000 деп атам. Сомго 320 000, э? Ооба. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 320 000ге коюлду. Жаккан болсо келиңиздер. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экранда номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.